Ассаламу алейкум, кадырлуу кыргыз элим жана урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде спорт мейкиндиги көрсөтүүсү. Бүгүнкү биздин чыгарылышта ушул кыргыз спортунун жүзү болгон алыш күрөш туурасында болмокчу. Бүгүнкү биздин каарман ушул алыш күрөшү боюнча Азиянын 2 жолку чемпиону, дүйнөнүн 1 жолку чемпиону, ошондой эле көчмөндөр оюнунда, Азия оюндарында кыргызга алтын медаль алып келген эр жүрөк жоон билек баатырларыбыздын бири Эсенбек Кудайбердиевтин кандай машыгуусу, кантип ийгиликке жетип жатканын сиздерге кененирээк көрсөтүп бермекчибиз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум. Бардың даярсыңарбы, келдиңерби? Формалар жакшыбы? Давай. Эсендин артынан баштайбыз разминканы. Эсен, бүгүнкү эмнени направляющий сен болосуң, а? Эсенди карап чуркайбыз. Бардыбыз, а? Кана? Оң жак менен. Аралыкты 2 метрден сактагыла, а? Аралык жакшы. Кенен. Бурушка толук-толук жетип чуркагыла. Сен сакта аралыкты. Кол жерге жетсин. Токто, токто, мени кара. Элема. Оң жамбашта кетти атабызбы? Жалаң оң жамбаш. Мындай. Бутту таштадың, бурулдуң, урдуң, кетти. Жаса, жаса. Шашылба. Пар-парыңар менен тургула, давай. Тез. Бүгүнкү өтө турган приёмубуз оң тизе жасайбыз. Эсен, кел. Эсендин пары кана? Оң тизе жасайбыз, биринчиси. Экинчиси оң тизеге болбой калгандагы жамбашты жасайбыз да, макулбу? Азыр тизени жасайбыз. Эсен, тизени көрсөтөсүн. Кара. Кармаш, карап тур бардыгын. Биринчи захваттан алып жатсак. Захват белден чыгып кеткендей болот. Бул крестин захват болот, соперник да кармайт крест. Карбадыңбы? Даярсың, ушул жерден кеттим да баштайбыз. 1993 жылы туулганмын. Баткен облусунун Лейлек районуна караштуу Карабулак айылында. 7-8 жашымдан баштап күрөшүп келатам. Бул күрөш боюнча бизде могу айыл жерлеринде той аштар болот, ошондой жакшылык нерселер болуп турат. Тез-тез эм болот, ошол ошонун артынан ошол алыш күрөшкө болгон кызыгуум меники күндөн күнгө күчөп жогорку деңгээлге жетип келатат ушул күнгө чейин. Лейлек жергеси бул ошол күрөштүн мындайча айтканда родинасы деп мен айта алам. Анткени мурда ошо Ферганский долина деп коет, ошо Фергана өрөөндө жалаң Өзбекстан, Тажикстандан балбандар келип ошо Ферганский долинада күрөшүп жүргөн. Ошонун негизинде бизде мисалы именно лейлек күрөшү вот азыр улуттук классикалык күрөш болуп негизделген, түптөлгөн. Ошонун негизинде бизде ошол мындайча айтканда ар бир мисалы лейлектик адамдардын ошо канында бар бул күрөш. Красавчик.
бизде ата бабаларыбыз эле күрөшүп келген. Ошонун негизинде мен ушул күрөшкө тандап калдым. Ошол лейлек күрөш күрөштүрүп, анан мен алыш күрөшүнө басым жасай баштадым. Лейлек күрөш менен алыш күрөштүн айырмачылыктары деле жок. Башты окшош эле да. Формасында айырмасы бар, ыкмалары бир эле. Ошонун негизинде ошол мен өзүм лейлек күрөшүнөн чыгып келип, ошол алыш күрөшүнө азыр аттанып, ошол алыш күрөшүндө машык атам. Элеман, жаса сен, а? Кана? Кир. Оп, токто, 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 токто ошол жерде. Кирип токто. Оп. Таштай эми ошону. Оп, тура, көрдүңбү? Каршылык көрсөтөсүң, а? Каршылык көрсөтөсүң. Токто деген жерде токтогула. Оңго кирдиң, таштадың, өттү. Давай, таштай. Оп. Мен кара. Бул эси кетпей калды да? Каршылык көрсөт. Көрсөтпөй атасың, а? Оңго кирдиң? Кирдиң? Тизеге. Кир. Оп, көрдүңбү? Бербей жатат. Көтөргөнгө шанс калбады да? Ушул жерден жамбаш жасайсың эми. Көрдүңбү? Оң жамбаш. Мен кара. Тур, кой жүгөр. Мына. Оңго кирдиң? Мына. Көрдүңбү? Бул бербеди. Көрдүңбү? Тизеге бербей жатат. Каршылык көрсөтөт. Ушул жерден эле жамбашка кетесиң. Давай, жаса. Бул кыргыздын эле күрөшү. Анан буларды энди мурда ошол кошой менен жолой күрөшкөн күрөш да, мындай айтылгандачы. Илгерки ушул баардык биздин тарыхыбыздан алып ушул эрежесин иштеп чыккан да. Бизде кыргыз күрөш деп Чуйский правило анан Ферганский правило деп мурда эки эле күрөш болгон да. Кийин анан ошону биздин Казакстанды, Өзбекстандын баардык эмелери менен келишип туруп көп өлкөлөрдө ошол бирдей боло тургандай кылып эреже иштеп чыгып, ушул федерация түзүлүп, ушул Байман Эркинбаевдин убагында түзүлгөн эме да. Малик Осмонов, ошол көптөгөн биздин мына ушул жердин байкелерибиз көп салымдарды кошуп ушул дүйнөлүк аренага чыкты да азырчы. Азыр эми бул биздин эле кыргыздын эле күрөшү эмес, жалпы мындай айтканда тарыхын окусак бул мусулмандардын күрөшү болуп калат да. Себеби бизде эрежелери, кийимди, кийим кийгендерибиз, ошол эмелери, трамва жок, ушундай болушунча адамга зыян келбей турган спорт деп айтсам болот да мындай. Мына оңго кирип атасың. Оңго киргенде сен мына жакта өзүң калып калып атасың да. Муну бул өзүнүн весинде туруп атат. Анан кайра солго алып келип атасыңчы. Муну лучше киргенде мына сол бут турабы? Мына. Киргенде өзү сразу эле келиш керек да тартканда. Муну сол бут сен вес, сен сол бутуңа келиш керек. Сенин весиң дагы, Беркинин веси дагы, көрдүңбү? Ии, ушул жерден иштейсиң. Кир. Тарт. Оп. Токто. Резкий жаса. Туруп калба. Кирдиң, бербеди, токтодуң, а? Токтодуң. Опа! Прием жасалгандан кийин калып калбаш керек да? Көрдүңбү? Тизе болбодубу, жамбашка сразу кетесиң. Оп, молодец, молодец, туура. Оо, айылда областной турнирлерде, ошол райондук мелдештерде, республикалык мелдештерге чейин келип, ошо биринчи орундарды алып жүргөнмүн. Ошол бизде 2012 жылы, ошол мен мектепти жаңы бүтүп келгенде, ошо именно могу алыш күрөшү боюнча ошо чемпионат Азия болуп калды. Анда мен весим 70 килограмм эле, ошол чемпионат Азияда өзүмдү сынап көрөйүн. Ошол могу Азиядагы эң мыкты балбандар менен деп, ошондо мен 18 жаш болчумун. Ошо 18 жашымда ошол Бишкекте мына Кожомко спортто өткөн 14 мамлекет келди. 14 мамлекет келип, ошо 70 килограммдык салмакта мен ошо чемпион Азия аталганмын 18 жашымда. Ошол финалда Түркмөнстандык балбан менен көрүшкөнмүн. 2012 жылы ошол мага алыш күрөшүнө болгон кызыгуу ошол 2012 жылдан баштап күчөй баштады. Саперник бербей жатат, көрдүңбү? Жамбашка дагы бербей жатат. Мына, бурулуп атасың, көрдүңбү? Жамбашка дагы эс берип атат. Эмне кылабыз шунда?
Путту қошығыз. Көрдің бі? Путту қошығыз. Бұл бербеді. Кірдіңіз, отырды. Көрдің бі? Отыр ататта. Мау бұтты не қылағыз? Қошығыз. Көрдің бі? Жаса. Шарға келдім. 2012 жылы шарға келіп, тренировка қылып жүріп, Рахматжанов Қалжығы деген ағайымның қолына келгенмін. Алыш Бішкекте берілді ғана жерде шол спортивный клуб Алыш бар. Именно шол Алыш күресінің атына қойылған. Шу жерге келіп, 2012 жылдан бері машығып келатам. Бұл жерде өте тәжірибе топтадым. Шол чоңдордың, чоң ағайла тренерлердің жардамыменен шол ел аралық деңгейге шығып, шол чемпионат мерлерде, шол азиатский игры ойындарда шол ағайлардың жардамымен шол жеңіске жетіп келатамыз. Алыш күресінде ең биік бұл азиатский игры тұрады. Бұл как екінші олимпиада сияқты өле штат етіледі. Олимпиаданан кейін келе азиатский игры уровень ошондой. Ошол Түркменистанның Ашхабад шаарында болды. Сонда деген мен бұл жақтан отборочный турнирлер болды. Ошол отборочный турнирдің негізінде мен түркмен күреші бойынша барған негізі. Түркмен күрешінің отборын ұтып, ошо 80 килограммдық салмақта. Ошол бірінші күні барғанда ошол тараз ол таразанан түшкөндө экен ошол мен күрөштүм. Түркмен күрөш боюнча күрөшүп финалда түркмөнстандык балбанга 2-1 эсебинде мен эскертүүнүн негизинде утулуп калдым. Себеби ал жерде биринчи күнү барганда өтө мындай медаль алыш бул кыргыз балбандары үчүн гана эмес, ошол бир ушул мен күчтүүмүн деген спортсмендер үчүн аябай кыйын болду. Себеби Түркмөнстанда өзүн жеринде өткөндөн кийин бүт мындай судьялардагы биздин көзүбүзгө мындай жалаң биз мисалы биз таза бросокко чапсак бизге 2 балл берип коет. Мисалы түркмөндөрдө 2 баллга чапса ушун таза неме берип коюп ошондой бизге катуу басым болду да. Ошонун негизинде көп спортсмендер ошондой жанагындай ачууланып алдырып коюп жатты. Эмоцияга ошол мен финалға шыққанда деле менде деле ошондой сезімдер болды, бирок мен өкінген жокмун. Себеби менде дагы бир шансым бар болчу. Мен алыш күрөшү боюнча ошол 2 күндөн кийин болот эле ошол алыш күрөшүндө ошол көрүшөт элем да. Мен ошол наоборот ошол 2-нче орунду алганыма ошо түркмөн күрөшү боюнча сүйүнүп, анан 2 күндөн кийин кайра бес болуп, кайра таразы болгондо мен алыш күрөшүнүн классический стилине күрөштүм. Биз күткөндөй болуп кетти. Ошол 5 секундда жеңишке жетиштим. Ошол азиатский игрда ошол спорттун бардык түрлөрү боюнча ошол мен рекорд койдум да. 5 секундда. Финалный барба ошол азиатский игр боюнча 5 секундда бир эле менин гана күрөшүм болду. Бат жеңишке жетиш. Бат жеңишке жетиш. Ошентип кыргызга эмне алып келди? Ошентип кыргыз элиме, кыргыз журтума ошол 2017 жылы ошол Түркмөнстандын Ашхабад шаарында азиатский оюндарында бир алтын медаль алыш күрөшү боюнча күмүш медалды түркмөн күрөшү боюнча алгам. Эки медалды ошол Кыргызстандын капчыгына келди. Сен көтөрө албайсың, бутуң жетпейт. Көрдүң бү? Бул жерде эмне кыласың? Өзүңө алып келесиң, кысып бармайсың, корпусту аласың, көрдүң бү? Ушул жерден эле пауэр. Көрдүң бү? Корпус менен иштейсиң. Иште. Алыс жаттың, алыс жаттың, бербей жатасың, бирок кирип атасың. Эмне кыласың сен иште? Турган жерде. Сен жамбашың жетпейт. Ошол жерден иште. Бурул, парат.
Мен қара. Есен. Мен қара. Сен қаштың ба? Қашада. Бұл жерге саңа берме, жан башын кіргізе алмайсың. Алдырып қоясың. Көрдің бе? Ұшыл жерден корпус мен іште деген. Қол мен, корпус мен. Есендің артынан ертіп келе жатқан балбандарымыз бар. Құдай бұйырса дағы жақынғы жылдарымды ұшыл балдардан көресіңдер. Көшмендер ойынынан, азиялық ойындардан жеңілшілерді шығады деп үміттөрдім. Корпус менінлі, корпус менінлі! Бұл жақта да балларды даярдап, өзім жақсы сөздерімді айтып, өзімнің білген ықпаларымды үйретіп, бұларды дағы біздің арты ұзан келіпкен жаш балбандар, жаштар өзсе, Қырғызстанның келешегі жаштарының қолында деп айтады қол, жаштар өзсе, өніксе, біздің арты ұзан келе тұрған, біздің жолды баса тұрғандағы жаш мықты, Қырғызстанның намысын қорғай тұрған, Қырғыздың кем екенін дүйнеге көргіз тұрған балбандар шығыс үшін спорт жүресінде жүрөбүз, өзүбүздүн билгенибизди үйрөтүп, шакирттерибизге дагы жол көргөзүп келе атабыз. Эсенбек Кудайбердиев акырындап килем ортосуна көтөрүлүп келүүдө. Буйруса бул балбаныбыздан үмүтүбүз өтө эле чоң. Эгерде Эсенбек дагы күмүш алкыла турган болсо, анда баары начар болуп калышы мүмкүн. Андыктан келеме Эсенбек Кудайбердиев биздин жалпы 6 миллиондогон кыргыз элинин үмүтүн актап. Мен алыш күрөшү боюнча 3-чү бүткү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында ошо мен 80 килограммдык чемберликте күрөштүм. Өзү негизи эң күчтүү, эң скоростной вес бул 80 килограмм. Бул жерде бир атаандаштар да өтө бат кыймылдайт, шамдабай болот. Ошо мен 80 килограммдык весте ошол күрөшүп, ошол алтын медаль алып келдим. Эсенбек Кудайбердиев ал жашыл кийимчен, анын атаандашы көк кийимчен. Мынакей калыстын ышкырыгынан соң беттеш башталат. Менин оюмча кыргыз балбаны бул беттеште фаворит. Сөзсүз түрдө өзүнүн ушул үстөмдүгүн колдонуп жеңишке жетиши керек. Эсенбек Кудайбердиев 25 жашта, анын азыр жеңишке жетүүсү биз үчүн абдан маанилүү. Пытаются не рисковать. Ну и СМК сейчас с первым движением зарабатывает 2 балла. Великолепно. 2-0. И сейчас мы вырываемся вперед в финальной схватке. Ну, СМК Кудайбердиев алгачкы 2 упайды алды. Кайталоодон көрүп алсак, баары тең жогорку деңгээлде жасалган. СМК Кудайбердиев Азамат. Азамат. Мына белбоо кармашкан боюнча да бул эки спортчу бизди кубантууда. Себеби өтө бат. Андан кийин Эсенбек Кудайбердиевдин алдыда келе жаткандыгы өзүнчө тема. 2-0, анын үстүнө өзбекстандык балбанда азыр бир эскертүү бар. Атаандаштарым тууралуу айтып кетсем, биринчи атаандашым мен Белоруссиялык балбан менен көрүштүм. Андан кийин жалпы жолунан 4 мелдеш өткөрдүм, ошол 4-үнчүсү финал болду да. Коргонууга жакшы десек дагы жарашат. Ал мезгилде өзбек балбаны чалууга барган, бирок упай кыргыз балбанына берилиши шарт. 2 упай. Ооба, 2 упай кыргыз балбанына көрсөтүлдү. Демек эсеп сандары 4-0, балким азыр 5-0 болушу мүмкүн, себеби Өзбекстан тарап челленджди алууда. Жайлатылган тасма болсо азыр көрмөкпүз. Мен азыр кандайдыр бир сөздү айта албайм. Ал эми Кудайбердиев, Эсенбек Азамат азыр баарын тең мыкты деңгээлде жасоодо. Жайлатылган тасма мынакей кайталоо бул, урматтуу мекендештер. Көрөлчү. Ооба. 2 упай болбосо дагы 1 упай бар. Упай бизде эң негизгиси. Упай бизде. Счет уже 5-0. Кыргызстан выигрывает 5-0. Ну и здесь давайте посмотрим на действие, которое могло произойти. Надеемся, что будет красивый прием в плане нашего борца. Не нужно, нельзя отдавать. Хорошо, ну все. Жакшы. Решил. Кыргызстан өлкөсүнө дагы бир алтын байги. Эсенбек Кудайбердиев. Мынакей биздин ак калпагыбыз көккө көтөрүлүп, жалпы кыргыз жумурай журту маңдайы жарыла
қуанып тұрған шағы ал емес. Жеңістің дамы ошол жеңіске жеткенге чейін бізде ошол трамвайлар болот, қиыншылықтар болот, жақсы сөздер болот, жаман сөздер болот. Ошоның барына чыдап біз жеңіске жеткеннен кейін ошол бардығы ұмытылып қалады да. Мындай айтқанда бары мысалы өзі келгенде болып қалады да. Ошол талықпаған менеттің артынан сондай жеңіске жетіп отырмыз азыр. Негізі жеңіс мындай адамдарымда башкача айта албас сезимдер, айта албас сүйүнүштөр болот го. Ошондой сезимдер болот. Анткени биз кыргыздын туусун бийик көтөрүп, кыргыз элинин ишеничин актап жатабыз. Эсенбек Кудайбердиевди бүгүнкү күндө дүйнөдө эч ким ута албашын тастыктап көрсөттү десек дагы болот. Мен ошо жакшы тилегим бар. Ошо тилегим орундалса мен абдан сүйүнөт элем. Себеби алыш күрөшү олимпиаданын астында турат. Буюрса мен ойлойм ошол алыш күрөшүн ошо президенттери жана Чолпон Алиевна жакшы иштеп ошол алыш күрөшүн көтөрө турган болсо 5-6 жылда ошол алыш күрөшү олимпиаданын кире турган тепкиште турат. Ошол олимпиадага кирип кете турган болсо биринчи ошол Кыргызстандын тарыхында эмес дүйнө жүзүнүн тарыхында ошол биринчи ошол кыргыздын күрөшү эмин ошол алыш күрөшү олимпиадага кирип кетсе мен өтө абдан сүйүнөт элем. Иште оң тизе жаса, оң тизени жасадың. Оп жаса, молодец. Эми узун сен жаса. Ага, жакшы. Бул жасасың, узун жасасың. Тизен, а, жаса. Оп. Бизде мындай эми эле алышты таанып, эми эле ушул көчмөндөрдүн дагы таасири чоң болду. Көчмөндөр оюндары бизде өтүп атканы, ушул көчмөндөр оюну уюштурулганы ушул биздин улуттук оюндардын өсүшүгө жакшы таасир берип, буюрса ушул олимпиадалык оюндарда эле Кыргызстанда ушул эме болот деп ойлойм да, таанылып улуттук күрөшүбүзчү. Анан негизинен айыл жерлерде, бардык эле айыл жерлерде улуттук күрөштөр жакшы өнүккөн. Чем бокска караганда, эркин күрөштөргө караганда бул улуттук күрөш бардык жерде жакшы. Шаар байлы эле көк чоктун үстүндө эле күрөшөт. Ооба. Айылда ошо негизинен ушул балбандар айылдан келип атат. Ушул жерде күрөшкөн мына Эсенбек дагы айылдан келген. Мына азыр бул жерде дагы чыгып аткан балдардын көпчүлүгү ошо айылдан келип атат да. Анан эми көчмөндөр оюнунда эмелер турнирлер өтүп, биякта ушундай чоң-чоң эмелер өткөрүлүп, мамлекет тарабынан да аз көңүл бурулуп атат. Айрыкча көчмөн улуттук оюндарга жакшы салым болуп атат да. Саатты алып эмеге койгула 3 мүнөткө, а? Мурат, сен эмеге кой. Давай. Штын эрежеси менен кана кармашкыла. Мен команда бергенче баштабайсыңар. 3 мүнөт күрөшөт, а? Давай. Жаттыңарбы? Токто. Токто. Кармадыңбы экөөң? Башталды. Секундомерге коюп берип коесуңбу? Иштен бул иш атайын десе да. Бизде ушул жаш балдарга эмелерди көп өткөзүш керек да. Мисалы азыр чоңдор аралык арасында болуп атат. Вес салмактары болсо мисалы 70 килограмм, 60 килограмм ушундай вестер да. Мисалы 30 килограмм деген салмактан өтө элек да алыштанчы. Мектеп окуучулар арасында өтө элек да. Эгер ушуну мамлекет киргизип мектептерде кадимкидей боло турган болсо жеңил вестерден баштап даярдашыбыз керек да. 2-чи, 3-чү класстан, 4-чү класстан баштап эле биздин ошо ар бир ошо кыргызстандык менен деген катыша алса, ар бир спорт школаларда, спорт мектептерде ошо алыштын түрү ачылса, жаш балдардан чыгат да, биздин келечегибиз ушу жаштар да. Азыр эми ошол жагынан бизде азыраак болот атан, ким айылдан кылып келген күчү барлар анан чоңдор арасында эле болуп атат. Чындыгында мындай жаштар окуу
чулардын арасында мындай аз мындай саны болбой эле жүрөт да. Кармаштамбы? Баштал. А, все, все, все. Машыгу, машыгу негизи биздики ошол зал негизи черезден болот. 2-чи, 4-чи, 6-чы күндөр болот. Ошо 7-ден саат 10-го чейин. Андан кийин 1-чи, 3-чи, 5-чи күндөрү мен башка залга барып машыгам. Негизи тренировка бизде күндө 3 саат болот. Ошол 3 саатты биз 3 саатты туура пайдаланып, ошо туура нерселерди үйрөнгөнгө биз ошол аракет кылабыз. Негизинде тренировка бизде бирде болуп, бирде болбой андан эч болбойт. Убагында уктап, убагында туруп, режим, тамакты да туура жеп, ошондо гана ийгиликтер жаралат. Мен алыш күрөшүнү ошол тандаганым бул ошол ошол кыргыздын ошол кыргыздын күрөшүндө, кыргыздын алыш күрөшүндө ошо дүйнөнүн 50'den aşık mamleketleri görüşüp görüşüp jatkanından men oşol süyünüm abdan sebebi bu kırgızın görüşü oşol yıldan yılğa küçüp oşol dengeli küçüp baratat oşonduktan bardık bardık mamleketler gelip oşol alış görüşüne görüşkönüne süyünüm men sebebi bu bizim kırgızın görüşü Биздин кыргыздын күрөшү, ошо Кудайым бурса, ошо олимпиадалык оюндарына кирип кете турган болсо, ошо именно кыргыздын күрөшү абдан сүйүнүчтүү нерсе болот. Анткени мен ошол именно кыргыздын күрөшүн көрүшкөнүм үчүн мен сүйүнөм.